Күндөгү кадимки эле көрүнүш. Күн жаркырап тийип, жашоо тынч көрүнөт. Үйдө жубайы сүйүү менен тамак даярдап, жолдошун күтүп жатат. Бирок бир эле сөз, бир эле ачуулануу баарын өзгөртүп жибериши мүмкүн. Зордук зомбулук чоң нерседен башталбайт. Ал майда сөздөрдөн, көз жазымда калган урматтан, өз убагында токтой албаган ачуулануудан башталат. Ар бир айтылган катуу сөз, ар бир кыйкырык адамдын жүрөгүндө из калтырат. Ал эми балдар, алар баарын көрөт, баарын сезет. Алар биздин жүрүм турумдан үйрөнөт. Үй бүлө бул коопсуздук, түшүнүү жана урмат болушу керек. Сүйүү бул кыйкырык эмес, бул кам көрүү. Күч бул басынтуу эмес, өзүн өзү кармай билүү. Ар дайым эсиңиздерде болсун: урмат бар жерде тынчтык бар, тынчтык бар жерде бактылуу үй бүлө бар. Күзөт кызматы бул жөн гана объектилерди жана үйлөрдү коргоо эмес, бул адамдын коопсуздугу. Бул, тилекке каршы, жашообузда болуп жаткан жагдайларды алдын алуу. Бирок эң негизги коопсуздук ар бир үйдүн ичинде башталат. Бири бириңиздерди урматтаңыздар, бири бириңиздерди сактаңыздар. Күзөт кызматы ар дайым кызматта.